Негизи кесип тууралуу Аллах Таала эмне деп айткан Куранда? Аллах Субхана Таала Куранда Шура сүрөсүнүн 27-чи аятында Стаизу билла ولو بسط الله رزق لعباده لبغوا في الارض. Эгер де Аллах Таала өз пенделерине ырыскыны, ырыскларын көйтүп жиберсе, анда алар чектен ашмак дейт да. Эми ушул аятты Шакик бин Ибрахим рахималлах мындай тафсирлейт да. Эгер де мисалы Аллах Субхана ва Таала адамдарга кесипсиз эле асмандан эле ырыскыны түшүрө турган болсо, бере турган болсо, эч кандай бир кесип жок, себепсиз эле ырыскын Алла Таала түзмө-түз асмандан берет. Эгер ошондой боло турган болсо, элдер анда күнөөгө батып калышмак дейт да. Себеби ырыскыны жейт, барып бир аз ибадат кылат, калган учурда бош да. Эми ошол боштуктун учурун, боштуктун себебинен адам көп күнөөлөргө дуушар болуп калат экен да. Ошондуктан Алла Субхана ва Таала сиз бизге кесип берген туугандар. Кесип. Өзүз ошону өзүз маңдай терибиз менен бир аз болсо дагы кесип кылып кылганга Алла Субхана ва Таала бизге өкүм берген. Себеби караңыздар, ошол пайгамбар алейхиссаламдар дагы, мисалы Ибрахим алейхиссалам кезнеме сатып кесип кылган, Закария алейхиссалам жыгач устасы болгон, андан кийин Дауд алейхиссалам темир уста болгон. Демек пайгамбарлар да кесип кылган да. Ошондуктан бул биздин Аллах Тааланын өкүмү, пайгамбарыбыздын сүннөтү эмне? Кесип кылыш туугандар. Ар бир эркектин милдети эмне болот? Ошол өзүнүн аялын жана өзүнүн бала чакасын нафака кылуусу, мындайча айтканда тамак аш менен жана кийим кече менен камсыз кылуусу важип болуп эсептелет да. Пайгамбар алейхиссалам хадисте айткан, Табаронин риваятында: "Толабул халали фаридатун бадал фаридати". Бул адал ырыскыны издөө, кесип кылуу бул фарздардан кийинки эле фарз деп айтты да. Фарздардан кийинки эле фарз. Намаз кандай фарз, зекет кандай фарз, мынчал даражада эмес, бирок ошолордон кийинки фарз болуп эсептелет. Башка хадисте толабул халали важибун аля кулли муслимин. Ар бир мусулманга халал ырыскы, адал ырыскы издөө, кесип кылуу важип деп айткан башка хадистечи. Эми туугандар, мунун түшүндүрмөсү мындай: фарздардан кийин фарз деген кандай? Биз ушул намаздарды аткаргандан кийин зекеттерибизди, же болбосо башка Алла Тааланын улуу бир фарздары бар, ошолорду аткаргандан кийин анан бизге ушул кесип кылуу бизге фарз болуп эсептелет да. Булардан даражасы бийик эмес да намаздардан. Намаздардан кийинки фарз. Фарз деп айттык, важип деп айттык эмнеге? Себеби туугандар, качан бизге важип болот, качан бизге фарз болот, качанда биз чындап ошого муктаж болсок. Кийим кечеге муктаж болдук, балабыз же өзүбүз же биздин аялыбыз. Тамак ашка муктаж болдук, эми ошол учурда барып адал кесип кылуубуз, ошо адал кесипти издөө бизге бул эми важип болуп калат туугандар. Важип болуп калат. Ошондуктан биз муну ошол муктаж болгон учурда гана бизге важип фарз болот. Эгерде биздин муктажыбыз бүтүп аткан болсо, кийим кечегибиз бар, тамак ашыбыз бар, баардыгы эгерде муктаждыктарыбыз толук болуп аткан болсо, анда бул кесип кылуубуз бизге фарз эмес болуп калат. Анда мубах болуп калат да, барып иштей берсең болот, бирок жанагындай деңгээлде фарз важип эмес туугандар. Ошондуктан баардыгыбыз ушул качан бизге важип болот, качан бизге мубах болот, ошону биз айырмалап ошол негизде биз кесип кылышыбыз керек да. Күндөр бир күнүндө пайгамбар алейхиссаламдын алдына Абу Даудда келген хадис:
bir kişi gelip muhtaçlığı turalı aytat. Peygamber aleyhisselam aytat, sen üyünde emne bardı aytat. Aytkanda men üyümde ekele nersem bar. Birinci, astığızda salınat turgan töşönçöğüz bar. Ekinci, su içe turgan idişöz bar. Uşul ekele nerse bardı aytta. Oşonda Peygamber aleyhisselam aytı, sen üyünden barıp oşul ekin nersen mağalıp gelin dedi. Peygamber aleyhisselamga janağı idişin, jana töşönçün alıp geldi. Peygamber aleyhisselam elderdi çoğultup, sahabalardı çoğultup, kim uşunu satıp alat dedi. Degende bir ötürü aytı, ey Allah'ın elisi memunu bir dirhamı satıp alam dedi. Peygamber aleyhisselam kim dağı göğürek aytat degende, bir sahaba durup men bunu 2 dirham alam degende Peygamber aleyhisselam oşonu 2 dirhamga jana 2 buyumu satat. Satkandan kiyin 2 dirhamdı berip durup büroosuna sen alıp durup üyünü tamak aşın alıp barıp beresin 1 dirhamga. 1 dirhamga sen balta alıp kelesin deydi. Degende barıp balta alıp kelet üyüne barıp durup alıp barıp koygondan кийин жанагы тамак ашын алып баргандан кийин анан балтаны алып келет. Балтанын башын алып келет. Пайгамбар алейхиссалам өз мубарак колу менен ошол балтага сап жасап берет. Сап жасап берип туруп колуна карматып туруп айтат: "Сен мен көзүмө 15 күн көрүнбөгүн" деп айтат. 15 күн көрүнбөгүн деп айтат. 15 күн ал ошол отун чогултуп, отун сатып отуруп 10 дирхам иштеп келет. Peygamber aleyhisselamın alına gelip kabarın beretti. Allah'ın elçisi men uşunday otun jarıp otun satıp uşunday iştedim degende Peygamber aleyhisselam ne de aytat? Senin kıyamet günü ellerden suranıp kıyamet günü senin yüzün tırık avalda, yüzün tak bolgun avalda baruğundan karaganda özün kesip kılıp Allah'ın aldığında yüzün nurlu болуп баруу сен үчүн жакшы деп айтты. Ошондуктан урматтуу туугандар, өз мээнетиң менен, өз мээнетиң менен иштеп табууң сага жакшыраак деп айтты. Өз мээнетиң менен табып, кесип кылууң сага жакшыраак деп, ошол кедейди ошонтип ага иш түрүндө ага насаатын айтты туугандар. Күндөрүн бир күндө Умар радиллаху анху мечитте шам убагында бир адамды угуп калат. Ал адам болсо муктаждыктардын суруп аткан болот да. Тамак сурап жүргөн болот. Умар радиллаху анху кызматчыга айтат, "Сен барып ага бар тамак бериле" дейт. Тамак бериле дегенден кийин бир аз мүнөттөн өткөндөн кийин дагы анын тамак сурап жүргөн үнүн угуп калат. Кызматчылардын айтат, силер эмне тамак берген жоксуңарбы? Жок, биз бердик дейт. Анан кызматчыны чакыртып, жакшылап кийим кечесин байкап көрсө, ал болсо ошол элден топтогон нандарды колтугуна катып алып, чогултуп жүргөн экен көрсөчү. Умар радиллаху анху аны байкап калып, айтат, "Сен тилемчи эмес, сен суранучу эмес, сен соода керек экенсиң" депчи. Себеби сен аларды чогултуп эле, мандарды чогултуп, көрсө сен аны кийин сатып, ошентип сен соодагер турбайсыңбы? Деп аны нандарын тартып алып, белекке берилген төйлөргө аны жибитип, сууга төйлөргө берип, өзүн камчы менен уруп, эми мындан кийин андай ишти кылбаган деп айтты. Ошондуктан туугандар, биздин шариятыбыз ушул нерсеге өкүм берет. Биз өзүбүз дени аман эсен болсок, мына ден соолугубуз соо болгон болсо, өзүбүз кесип кылып, өзүбүз муктаждыктарыбызды бүтүрүшүбүз керек. Хадисте келген кайыр суроо эки адамга болбойт. Суранууда да. Биринчи бай адамга, экинчи күчтүү ден соолугу чың болгон адамга иштеп тапканга кудурети жетет да мындай кандайчы. Эми ал суранса ал болбойт. Кээ бир адамдар эмне? Ошону өзү дени соо болсо дагы, ден соолугу жакшы болсо дагы элдерди алдап суранып жүргөндөр дагы бар.
Ошондон туугандар, Аллах Таала бизди андай нерседен алыс кылган болсун. Эми эгер де карыз болуп калган болсо бир инсан, карыздын себебинен кыжалат болуп аткан болсо, анда суранса болот, барып ушундай мен карызым бар эле деп бирөөдөн барып суранып алса болот туугандар. Абу Лейс Самарканди рахимахулла ушул кесибибиз туура болушлугу үчүн туура болушлугу үчүн 5 нерсени сактоого насаат берип кеткен да. Ар бирөөбүз кесип кылабыз, ушул кесип кылып атып 5 нерсеге биз көңүл бурушубуз керек экен да. Биринчиси, ошол кесип кылып жатып биздин Алла Таала бизге фарз кылган өкүмдөрдү кечиктирбешибиз керек, таштап да койбошубуз керек да. Кээде бизде ушундай болот, кандай ошол иштеп жатып намазын каза болуп кетет. Иш менен да отуруп намаз кечигип кетет. Ушул нерселерден биз сактанышыбыз керек да, урматтуу туугандар. Эгер де ушуну сактай турган болсок, ушул кесибибиз менен биз Аллах Таалага жакындайбыз. Соода сатып кылып жатабыз, мисалы базарда. Намаздын учуру келип калды. Ошол жерден токтотуп туруп, барып Аллахтын өкүмү болгон барып намазды окушубуз керек. Кайра келип кесип кылабыз. Кайра фарз болуп калды, ошол жерден тыштап туруп, кайра намазга. Ушул нерсе Аллах Таала өкүм берет. Кеч тышталып да кетпеш керек. Ошону менен биргеликте калып, ошол кечигип да калбаш керек да. Кечигүү. Кечигип да калбаш керек. Ошондой болгондо анан иншалла Аллах Таала ушул кесибибизден бизге береке берет. Кээ бир адамдар бар. Алар болсо кечиктирүү эмес, такыр эле тыштап эле койгон бул жака. Тыштап эле койгон. Эми алар кандай болот эми? Ухба бин Амир радиаллаху анху айткан, эгер де кайсыл бир адамды сен көргөн болсоң, ага рыскы берилип атат, ага байлык берилип атат, Алла Тааланын бир жакшылыгы берилип атат, ошондой учурда ал ибадаттары тышталган абалда да, намазы жок, намаз 5 маал намазга чакырат, ага кылбайт, бирок кесип менен алек. Ошондой болгондо Алла Таалага күнөө кылат, ибадат кылбайт, бирок байып атат. Бирок эмне болуп атат? Бирок ал алдыга канчасы ырысы көбөйүп кетип атат. Эми буну ошол Ухба бин Амир радиаллаху анху айткан, бул ушул убактысы, бул истидрач. Мындайча айтканда, убактылуу тобо кылганга бир мөөнөт дейт да. Эгер де ошондой инсан тобо кылып, эй Алла, мен ушул дүйнөнүн себебинен сага ибадатты тыштап койдум, ушул дүйнөнүн кесиптин себебинен сенден мен айткандарын кылбай кетип атам деп тобо кылып кыла турган бир учур, тобо кылса жакшы, Аллага жакындап кетет. Эгер тобо кылбаса, андан акыбети жаман туугандар, анын акыбети жаман, анда акыры барып ооруга, кырсыкка жана башка нерселерге учурайт. Ошондуктан биринчи биз кесип кылып жаткан учурда туугандар, ошол Алла Тааланын өкүмү болгон фарздар кечигип жана калып кетпеш керек. Экинчиден, ошол фарз кесип кылып жаткан учурда, кесип кылып жаткан учурубузда биздин эч бир адамга, эч бир Алла Таала бир жараткан макулуктарына биз ыза жеткирбешибиз керек да. Базарда мисалы иштеп жатабыз. Базарда иштегенде эң негизги жери, зыян бербен эң негизги нерсеси алдабоо да. Алдабоо. Эгер де бирөөнүн колунда иштеп жүргөн болсок, ал жерде аманатчылдык. Ишенип сизге бир ишти тапшырды. Ишенип муну бүтүргүн деди. Эми ошону биз аманатка кыянат кылбастан өзүбүздүн башчыбыз айткандай кылып ишти аткарышыбыз керек. Так. Болбосо мунун дүйнөдө да зыяны болот, акыретте да сөзсүз анын зыяны болот. Акысын жеген болуп калабыз. Ошондуктан туугандар, бир дагы кесип кылып жаткан учурда башка адамдарга зыян бербейли. Алдап. Мисалы бир адам Дордойдон барып не кылды? Дордойдон барып бир бут кийим алды.
аны 300 сомго алып келди. Эми ал киши Ош базарда иштейт жана соодагер. Ош базарга алып келгенче ар бирөөнө жок дегенде 500 сом да кошулду да. Алып келип бергендечи бензинге жана башка ошол алып келген унага ар бирөөгө эсептеп көргөндө эмне болду? 500 сомдон кошулду. Ошондо бул бут кийим 305 сомго турду да. Эми биз аны сатып атабыз, сатып жатканда бааны койсок, канча койсок боло берет, бул халал, бирок өтө чектен чыгып кетпешибиз керек. Эми ошону сатып жатканда бирөө келип сурап калды. Бул бут кийимиз канча? Сиз айттыңыз бул 500 сом дедиңиз. Канчага бересиз? 450 сом. Эми мунун негизи канчага алдыңыз эле деп сурап калса, биз 350 сом, 400 сом деп койсок, анда бул жерден биз алдаган болобуз дагы, арамга малынып калган болобуз. Эгерде 310 сом десеңиз дагы, эгерде 306 сом десек дагы, арамга малынып калган болобуз, арамды кылып койгон болобуз. Ошондуктан турган баасын айтабыз, мага 305 сомго мага турду деп айтышыбыз керек. 300 сом десек да болбой калат, себеби үстүнө 5 сом кошулуп калган. Ошону биз так даана 305 сомго турду мага деп айтышыбыз керек. Кааласаңыз айтсаңыз болот, кааласаңыз айтпай деле койсоңуз деле боло берет. Бирок бул жерде ушул алдоону биз кесип кылып жатканда өтө тышташыбыз керек да, туугандар. Пайгамбар алейхиссалам эмне деп айткан? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам атайын ушул соодагерлерге, соодагерлерге мына Тирмизидеги келген рыбаят, бул пайгамбарлар менен чогуу болууга бир гана ушул соодагерлерге айтылган бул фазилетчи. Соодагер соодасын кылып атат, иштеп атат, Алла таага ырыскысында кенен кылып берип атат. Бирок ошону менен бирелте акыретте пайгамбарлар менен чогуу болот. Бул кандай? Кантип ага жетти даражага? Пайгамбар алейхиссалам хадисте Тирмизинин риваяты боюнча чынчыл соодагерлер кыямат күнү пайгамбарлар менен, чынчылдар менен, шейиттер менен чогуу болот деп айтканда, туугандар, караңыздар, чынчыл соодагерлер. Ошондуктан туугандар, соода сатып кылып жатканыбызда бир дагы адамдарга зыян бербейли. Бизге келип ишентип айтты, бул каяктыкы, биз Россияныкы деп айттык. Чындап Россияны алган болсок айталы. Жок, Кытайдан алган элек Россия деп койдук. Бул дагы эми ал киши болсо Россияныкын алдым деп ошол бойдон сүйүнгө бойдон кеттик. Бирок биз бул жерден товарды өткөрүш үчүн алдадык да. Ошондуктан Аллах таала ошол соода сатып кылып жатып башка адамдарга зыян берүүдөн Алла өзү сактаган болсун. Андан кийин соода сатып кылып жатканда, кесип кылып жатканыбызда максатыбыз туура болуш керек да. Үчүнчүсү кандай? Өзүмдүн, үй бүлөмдүн муктаждыктары бүтсүн, эч кимге муктаж болбоюн деген максатта биз кесип кылышыбыз керек да. Өзүм муктаждыгым бүтсүн, бала чакамдын аялымдын муктаждыктары бүтсүн деген максатта биз кесип кылышыбыз керек. Көбөйтүү, ошон менен бир атактанып болуп элдерге теке бердүү, көбөйтүү жана чогултуу максат болбош керек да. Муктаждыгым бүтсө болду. Эми Алла таала эгерде сизге көбөйтүп берген болсо, кабыл кылабыз. Кабыл кылып туруп ошону Аллахтын жолуна садакаларды, ажылыкка барып, умураларга барып эмне кылабыз? Ошол Алла таала берген нерсени сарптап Алла тааланын ыраазычылыгын издейбиз. Бирок муктаждыкты бүтүрүү максатта гана кесип кылышыбыз керек. Андан кийин төртүнчүсү, кесип кылып жаткан учурубузда кандай гана кесип болбосун, адам өзүн өтө кыйнап койбош керек. Уйкусу аз болуп калды, өтө ушундай эле ден соолугуна зыян, ушундайлардан колдон келишинче адам өзүн кесип үчүн кыйнабаш керек. Чектен чыгып өзүн кыйнабаш. Себеби бул ырыскы Аллах тааланын бизге берген бул чоң бир нематы, Аллах тааланын өз жоопкерчилигине алган. Андан кийин бешинчиси, биздин ишенимибиз кандай болуш керек? Мага чынында мага Аллах таала бул ырыскыны берип атат.
бул мага кесип ушул ишим мага берип аткан жок, чыныгы мага Аллах Таала ушул рызкыны берип атат, берүүчү Аллах Таала деп дайыма ишенимиз ошондой болуш керек. Ошондон туугандар, эгерде кесибибизде ушул беш нерсеге көңүл бура турган болсок, иншааллах Аллах субхана ва таала ушул кесибибиз себептен иншааллах Аллах Тааланын бир ыраазычылыгына жана Аллах Таала бир ыраазы боло турган деңгээлде болот биздин кесибибиз. Андан кийин себеби пайгамбар алейхиссалам хадисте айткан Табаронин риваятында ким өзүнүн маңдай тери менен кесип кылып иштеп күндү кеч киргизсе, ал кечирилген абалда күндү кеч киргизет дейт. Биз Аллахтын ыраазычылыгы үчүн пайгамбарлардын сүннөтү, мен үй бүлөмдүн муктажын бүтүрүшүм керек деп ушундай туура максат менен, туура ниет менен кесип кыла турган болсок, келип чарчап жатып калдык. Иншааллах Аллах субхана тааля биздин күнөөлөрүбүздү кечирет ушул себептенчи. Кесибибиз туура болгондук себептен. Ошондуктан караңыздар, биз соода сатык кылып жатканда дагы, кесип кылып жатканда пайгамбар алейхиссалам кушту мисал келтиргендей, куш кандай? Куш эрте менен чыкканда тобокел менен чыгат, туурабы? Тобокел менен чыгып, келгенде кайра курсагы тойгон абалда кайра келип, уясына келип конот, туурабы? Ушул хадисте ушундай кушту ала турган болсок, ушул кушта ошол эки нерсе бар да, эки нерсе бизге ишара бар. Бул куш болсо уясына жата берген жок да, менин ырыскымды Алла берет деп уясына жата берген жок, балким чыгып ал себебин кылып, ал ошого аракетин кылды. Экинчиден, ал чыгып туруп мен өзүм эле таап алам ырыскыны, азыр барып тоюп келем деген жок. Алла мага рызкы берет деп чыкты. Кудум, биз дагы ушул сыяктуу чыгышыбыз керек. Чыгып ошол кесибибизди кылышыбыз керек, өзүбүздүн зарылчылыгыбызга жараша. Шариятты карап, Алланын өкүмүн, пайгамбар сүннөтүн карап чыгышыбыз керек. Жана экинчиден, эми мен барып кыйратып берем, бүгүн мен барып катуу иштеп келем, мен катуу көп акча таап келем деп өзүбүзгө ишенип чыкпашыбыз керек. Аллага ишенип, Аллага таянып чыгышыбыз керек, урматтуу туугандар. Ошондуктан Аллах Таала ар бирөөбүзгө кесибибизди туура кылган болсун, жана ошол кесип кылып жатып ырыскы жолунда Аллах Тааладан алыстап кетпөөнү ар бирөөбүзгө Аллах Таала насип кылсын. Себеби туугандар, Иблис алейхилана Аллах Таалага убада берип айткан. Эмне деп айткан? Ла узайнанна лахум фил арди ва ла угуяннахум ажмаин. Иблис Алла Таала убада берип айткан эмне деп? Эй Алла, мен сенин пенделериңди дүйнөнү албетте кооз кооз кылып көрсөтөмүн жана аларды сөзсүз албетте мен аларды азгырамын деген да. Мындайча айтканда Алла Иблис бизди ушул дүйнөнүн кесип деп туура эле максатта келип эле, анан кийин карасак эле намаздар кечигип атат, карасак эле намаздар каза болуп кеткен, карасак эле Алладан алыстап эле калып кете турган болсок, бизди чындап эле Иблис, шайтан чындап эле иштеп аткандыгы, бизге азгырып аткандыгы ачык эле маалым болот туугандар.